ассалому алейкум а рахматуллахи ва баракатух жалпы мусулман бир туугандарым элим жерим аллах таала туткан орозобузду кабыл кылсын дубаларыбызды жакшы ибадаттарыбызды куран окуганыбызды жакшылык жаатта бирөөгө кол кабыш кылып көмөк көрсөтүп көңүлүн тапкан баардык жакшы ибадаттарыбызды кудайым кабыл кылып окуган тарабинин сообун бұл жалганчылыкта өтөгөн жакшылыктардын сообун акыретте кыяматта кудай таалам толугунан берип эки дүйнөнүн бейиш ээлеринен кылган болсун айтыла тұрған маселе бұл рамазан айы дуа қылына тұрған ай құдай тааланын мейірімі құдай тааланын жакшылыгы куту берекесі ырыскысы жалпы адамзатына мурда болып көрбегендей тәрізде адам баласына жаап түшмөкчү демек бул айды береке катары жакшылыктын эң чоң көргөзмөсү үлгүсү катары билип туюнуп бул айда көптөгөн тилектерди кылып дубаларды аткарып алла таалага жалбарып калса анда дубабыз кабыл болот улуу аалымдардын бири алтын доордо өмүр сүргөн ф аллахым ыраазы болсун ал кишиден биздин масхаб башчыбыз имам абу ханифа ах ушул илим жолун бизге жеткизип келе жаткан алардын бири раматылык чубак устазыбыз кудай таалам мына ушул улуу асыл аалымдарыбыздын баардыгынан ыраазы болгон болсун имам ибн фу мындай дейт курани каримдеги бакара сүрөсүндөгү аят иза ибади анни фа инни өзгөчө ушул аят бул рамазан айында түшкөн дейт эгерде о мухаммед саллаллаху алейхи вассалам үммөтүң адамдар келип мен жөнүндө сурай турган болсо жаратуучу аллах кудурети чексиз кудай жараткан алла туурасында сурай турган болсо аларга мен жакынмын деп айткын бул жерде аралыктагы жакындык эмес дубанын кабыл болуусу тилектерин орундатып жалбаырууларын угуп кудай таала аларга өзгөчө рамазан айында берекесин жаадырып берекеси жакшылыгы менен мен алардын сөзсүз дубаларын кабыл кылам алар мага сөзсүз дуба кылсын дейт мага да, дуаны атқарып жалбарып тілек кыла тұрған болса дуаның шарттарына лайық мен алардыкын сөзсіз қабыл кылам деген құдайдың убадасы бар фудайяулу имам айтып отырады демек бұл аят ушул рамазан айында түшкөн бекеринен емес бұл құран түшкөн ай бұл бул айда құдай тааланын мейірімі ме, жоғарыда баса белгилегендей чексиз түрдө ә, жай тұрған ай дуба менен өзүбүздү алек кылып құдай тааланын жақсылықтарын екі дүйнө жакшылыктарын сұрап калышыбыз керек азыркы сабагыбызда сиздерде кыргызстанда азыр тарап окулуп бүттү бизгде египет каирде жарым сааттан кийин тарабы башталат куфтан намазы ошого чейин жыйырма мүнөт аралыгында сиз менен биз дуба маселесине токтолмокчубуз тилекке каршы бүгүн суроо жооп кудайым буюрса кийинки эфирде кылмакчыбыз азыр сиз маани бере турган көңүл бура турган нерсе кайсыл дубаларды кылып калыш керек өзгөчө курани керимдеги келген дуба пайгамбарыбыз сааах ехи ссаламн дубасы анан исламдагы чоң аалымдардын дуасы жөнөкөй дуалар емес беш дубага токтолобуз демек ушул беш дуаға маани берип қалу бірінші юсуф сүрөсүнүн жүз биринчи аятында алла тағала юсуф пайғамбардың мынау ушул аллаға жалбарған дуасын бізге айтып беріп бұл үммет пайгамбарыбыз саллаллаху алейи аламдын үмметі мусулмандары дагы ушул дубаны такай ооздарунан түшүрбөй эртели айтып жүрүүсү үшін бізге өрнөк үлгі сабақ қатары ушул дуаны бізге алып келет ал қайсы дуа юсуф сүресінің жүз ші аяты юсуф пайғамбар пайғамбар башы менен улуу даражасы менен алла тааланын астында ушул дуаны кылып жалбарып атат о жаратқан телеге тегиз алла таала мени мусулман абалда жанымда алгын ыйманда кайтыш болууну насип кылгын бул бүгүнкү учурда эң чоң алла тааланын момун адамға берген жақшылығы көрсеткен сыйы иманда, исламда қайтыш болу анткени бұл заманда шайтандың, жиндерден болған шайтандын адам шайтандарынын дағы азгырыгу ушунчалык күч ушунчалык күшті, ушунчалык түмөндөгөн жолдорду карманган көптөгөн адам баласыны имансыз қайтыш болууга көрүлгөн аракеттер азгырыктар өтө көп жаштан көп асмандагы жылдыздан көп ошон үчүн бүгүнкү заманда иман менен кайтыш болуунун өзү эң чоң керемет эң чоң сыйлык катары бааланат ошол себептен улам юсуф пайгамбар муслима о жараткан алла иманда жанымды ала көр момун мусулман болуп кайтыш болууну насип кыл иманда жанымдалып ыйманда жанымды алып қияматта бейіште жақшы, өзіңе жақын адамдардың қатарында гыл дейт адамдын ошол қияматта ким менен тирилгени маанилүү анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи берекелу куттуу хадистери берекелүү көз чаптырсак аалымдарыбыз ал хадистерди бізге жеткирип түшүндүрмө бергенде ар бир адам қияматта өзүнүн жамааты менен тайпасы менен бирикмекчи дейт уурулар ууру кескилер желегінің астында кыянатчылар атайын кыянатчылар үшін жүзү қара шылдың бола тұрған желек болады ошоның астында құдай сақтасын намысына ээ боло албаган сақ боло албаган мына ушул көңүл делебесі қозғалып шахбаттын кумардын айынан күнү түнү жашап барлық нәрсені ұмытып арам мәміле зинаға барғандар атайын ошондой желектің астында тирилишет ошон үчүн дубанын экинчи бөлүгүндө юсуф пайгамбар жақшы коомдор менен бирге тирил жакшы коомдордун катарында кылда дегени бекеринен эмес бул жашоодо дагы акыретте да кудай Таала өзүнө жакын пайгамбарлардын шейиттердин аалымдардын куран толук жаттап бүткөн каары хафиз адамдардын олия адамдардын катарынан ажыратпасын алла Таала. бул беш дубанын биринчиси юсуф пайгамбардын жүз биринчи аятында келип атат экинчи бул эки бөлөк хадисте келген кийинки аалымдар топтоп беришкен жаатында биринчиси имам бухари муслим жана муатта маликте келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ушунчалык көп ушул дубаны айтаар эле дейт кайсы дуба баардыгыбыз адамзаттын өзү анын ичинде адамзаттын эң назик болгон жүрөгү кудайдын кудуретинде ошол жүрөктөрдүн эгеси жаратуучусу алла таала болгондон кийин жүрөктөрдүн жаратуучусуна жалбарып пайгамбарыбыз саллаллаху дуаны васалам төмөнкү иә кылып атат жүрөктөрдү жакшы абалдан жаманга кудай сактасын эң жакшысы жамандан жакшыга ыйманга толтура турган жүрөктөрдүн эгеси жүрөктөрдү тескеп турган кудурети чексиз улуу алла таалажүрөгүмдү ислам динине ыйманга бекем қылған шариятка ақиқатқа бекем кылгын дейт пайгамбарбыз саллаллах алейхи ассалам бөлөк бир хадисти айтып жатпайбы жанагынтип адамдын жүрөгү маанилүү мына ушул жүрөк оңолсо калган дин ага баш ийип дене дагы оңолот дейт ошол себептен бул жерде жүрөктөрдү ары бери тескеп туруучу зат жүрөгүмдү ыйманга исламга шариятка акыйкатка адалга бекем кылгын дегени бекеринен эмес жүрөк оңолгон адамдын баардыгы да оңолот бул рамазан айында таза жүрөк ыйманга толгон жакшы адеп ахлакка түрткү берген адал менен арамды айырмалап биле турган таза адал ыйманга толгон жүрөктү сурашыбыз керек бөлөк бир имам муслимин рыбаятында келгендей муну ихасхи да рыбаят кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дуба кылганжараткан алла таала жүрөктөрдү тескеп башкарып туруучу кудурети чексиз жараткан биздин жүрөктөрүбүздү өзүңө болгон ибадатка таат ибадатка сыйынууга кулчулукка бекем кыл дейт биринчи бөлүгү бухари муслим муаптада келгендей жүрөгүбүздү ыйманга бекем кылгын экинчи бөлүктө болсо жүрөгүбүздү ибадатка бекем кылгын дейт албетте экөөнүн мааниси жакын бирок аалымдарыбыз түшүндүрмө бергенд аябай чоң маанилерге токтолгон демек кудай таалам жүрөгүбүздү дилибизди кудай таалам мына ушул ыйманга исламга кудайга болгон Сыйыну таат ибадатқа бекем болған болсын. анткени жүрөккө ушундай бир жаман каалоо тилектер орун алып кирип кала турган болсо аны оңош өтө кыйын канча деген адамдар ичкиликти таштаймын деп убада берет ушул арам мамиле зинадан алыс боломун дейт бирок жүрөк оңолбогондон кийин кудай таалам ага оңолууга топук бербегенден кийин ал адам өзү ага далалат кылып аракет кылбагандан кийин маселе кыйын болот экен анын аракетинен майнап чыкпайт үзүр чыкпай калат экен да ошон үчүн бүгүнкү сабагыбыздагы беш негизги дуа бири Бі, биринчиси куранда юсуф пайгамбардын сүрөсүнөн алынды экинчиси бухари муслим мутт малик ушулардан алынып атат жүрөктү ыйманга исламга ибадатка бекем кылгын деген үчүнчү дуа бул ошол азирети имам абу ханифа имам абу хаиа хижраттын жүз элүүнчү жылы кайтыш болгон бул киши биздин масхаб башчыбыз Ақидада тафсирде фыкыхта ақидада барлық илимдин башында тұрған муштахид мутлақ болған биз сыймықтанған пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам сүннөтүнө адашпастан қарыш карыш кылчайып шығып кетпесін түз алып баруға себепкер болған ұлы имамыбыз мына ушул имам абу ханифа рахимн дуасы бұл дуаны бізге имам кунавий деген бар Матуруди ақидасында ханафий чоң аалымы бұл кісі ақида тахабияга берген шархында мынакей Ақида тахабиде келген шархында имам қунауи имам абу ханифа рахиман бізге жетіп келген ұлы имамның дуасын айтып беріп атат ушул рамазанда ушул дубаны сөзсүз ә, дуба қылып калышыбыз керек жети нерсени сурайт биринчиси аллуо жараткан алла таала имам азам абу ханифа сурап атат динден терең түсінік берген адал арамды айырмалап білген жүрек берген. қарасаңыз қайрелі жүрек мәселесіне кетіп кетип Дінден динден терең түшінік беріп, динде факых аалымы кылгын дейді. адал арамды териштирген чоң аалымы кылгын деп атат анан терең терең түшүнүк бер деген бекерден эмес канча деген адамдар ушундай жүрөгүндө жакшы бир сезим болуп каалоо тилектери амбициясы жана башкасы болуп отуруп бирок илимдин тайкылыгынан улам кээ бир жерде аша чаап адепти сактабай шарттарды сактабай тентек болуп кеткенден улам ә, булар кээде исламга көбүрөөк зыян алып келип коет мусулмандар ушул болсо анда исламды жыйыштырайын деген ортодо турган адамдарга мындай бир исламга жолтоо болуп калат да кудай сактасын ошон үчүн бул жерде имам азам биздин мазхаб башчыбыз динден терең түшүнүк бергин деп бекер сурап аткан жок жашообуздагы көптөгөн көйгөйлөр эмнеге намаз окуп атсак деле сакал коюп аял киши парз болгон хиджапты кийип милдетин аткарып атса деле чечилбей калат кээде демек динден түшүнүк тайкы болгондон улам экинчи фил илм акыретке бул дүйнөгө пайдалуу болгон илимимди арттыргын пайдалуу илим берип аны арттыргын дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алей асаламда куранда кудай тааладан буйрук түшүп илимимди арттырғын деген дуаны айтууга пайгамбарыбыз буйрук көрсетілген демек акыретте ә, бул дүйнөдө пайдалуу илими ал бірінші шарият ілімі болады анан адамдарға керектүү болған башына түшкөн мүшкілді шешіп бара турган так ілімдер ошондой коомго анан пайдалы пайдалуу илимимди арттырып тартуулап тургун дейт үчүнчүсү акифая фир адалдан кенен ырыскы бер дейді ешкімге кимге кор зар қылба адамның көзін көрсетпесін адамға адам ушунчалык мүңкүрөп қиналып адамның көзін қараған адам шундай бір аброю жер менен жексен болып қиналып калат да жүзінің суысы кетип кудай эч качан эч кимибизди адамдын эле көзүн деген акиядеген ушул үчүнчү ырыскымды адалдан кенен кылгын дейт төртүнчү ден соолугумду чын кылгын азыр караңыз кыргызстандын канча бөлүгү биздин жарандарыбыз биздин өлкөдө жашап аткан баардык инсандар мусулман туугандарыбыз боор бөйрөктүн айынан кошуна өнүккөн өлкөлөргө барып аябай чоң аз калкка өтө чоң көрсөткүч болуп атат да бул бөйрөктөн башкадан жабыркап калып жатабыз эмне деген жүрөк оорулары көбөйдү адамдар ушул стресс оорулары көбөйдү жана башка болду ошол себептен имам азан биздин масхаб башчыбыз төртүнчү дубасында ден соолугумду чын кыл адамдын акылы таза кандуу иштесе ден соолугу чын болсо ал адамдан өнүгүштү өнүгүүнү күтсөк болот экөөнүн бирөө жабыркап калса анда кыйын болот ал адамдыкы шариятта айтат салим дейт э ә? таза кандуу иштеген акыл керек ден соолук болуш керек ошондо адам өтө дин маселесинде дагы дүйнө маселесинде даг орду бийик болот деген сөз ден соолугумду кыл дейт эскерте кетүүчү нерсе ә, таң сардан кечке чейин күн батканга чейин биз орозо кармаганда газ суусундуктары менен ичүүдөн этият болушубуз керек мүмкүнчүлүк болсо жыйырма тогуз күн мусулмандарга же отуз күн рамазан айы болот зам зам суусуну бир аз каражат коротсоңуз да сатып алыңыз кудайга шүгүр кыргызстанда бар зам зам менен өзүбүздүн баткендин өрүгү алма менен же болбосо эң жакшысы дагы ушул курма ажыба курма же мадинадагы таза курма менен зам зам менен ооз ачканга аракет кылыңыз бир чети сүннөт мустахап экинчиден ден соолукка аябай чоң чара көргөн болосуз газ суусундуктары жана башка терз татымдардан этият болгонубуз жакшы болот бешинчи дубасы имам азамдын аллахым ыраазы болсун мабачыбызданөлүмдөн алдын тообо келтириш насип кыл дейт инсан канчалык кылдат аракет кылбасын этияттанбасын өзү билбеген абалда күнөөкөр болуп адепти бузуп кое берет ошон үчүн байлыгында шек күмөндүү нерсе кирип кеткен үчүн зекет маселеси бар да канчалык адалдыкка жакшылыкка тырышпасын өлүмдөн алдын тооба келтирүүнү насип кыл тоободо да кайтыш болууну насип кыл дейт мындайча айтканда күнөөлөрдөн таза барақ болуп кабырда кыйналбастан жаратканга жексур болбостон кабыр азабынан акырет азабынан сакталыш үчүн кудайым тообада өлүүнү насип кыл дейтбул алтынчы дуба өлүм учурунда жанымдын жеңил чыгуусун насип кыл рахат менен жанымды ал дейт бир сөз менен которгондо рахат менен жаным ал дегени өлүмдүн саамаут дейт өлім алдында қиыншылық өте катуу болады ошондо жаңнымдын жеңил чыгуусун айсып кыл канча деген адам шырылдап кырылдап жаны чыкпай кыйналып канча убакытка жанындагыларды кыйнап иман сөзүн айта албай шахадат күбөлүк элемесин айта албай канча оор абалда өтөт жүзү болып болупчу кудай сактасын кудай анын бетин ары кылсын ар бирибизге үлгүлүү өл -өлі жакшы өлүм насип кылсын жетинчи дубасы биздин баш масхаб башчыбыздын мағд" қайтыш болып оғы дүйнегі, чынығы дүйнегі сапар алған соң, өлігінден кейін, өзіңдің ұрайымыңды, кечіріміңді насып қолдайды. Е? Бұл ошол бүгінгі сабақтағы 5 тұванын 3-ші ә, сұғылы ұдады. 1-ші аяттан айттық, 2-ші пайғамбары хадисінен 3-ші сұғыл имам Азам жеттен әрсен сұрап кетті дубанын акырын алла таалага мактоон айтып салават айтып бүтүрүп атат да биздин мазхап башчыбыз бул үчүнчү дуба болду төртүнчү дуа рамазанда сиздер бул инстаграмга сакталат ютубка да чыгат бұл дуаны шашпастан қойып алып туруп сөзсүз жазып чыгыңыздар арабчасын окуй алсаңыз болбосо кыргызчасын жыйынтыктап туруп өтө керек болот жөнөкөй эмес улуу исламдагы олия олиячылык даражасына жетишкен илим менен амалды бирге алып кеткен сөзү өтүмдүү роббани кудайга жакын инсандардын дубасы да бул төртүнчү ду имам тахауи абужафар тухаи деп коет аябай чоң аалымыбыз муфассир куран жаатында ахкам куран азыркы күн менен эсептегенде элүү томго жакын китеби боло тургандай китеп жазган хадис жаатында фақих жатында қай тармақ болбосын барлық ғылымның көш башында тұрған залқар оли алымыз имам абу жафар тахави хижраттың 321-ші жылы қайтыш болған 4-ші ғылымдан алым болып отырады бұл кісі өзінің белгілі мәтсунул ақидату тахавия чоң гүлөні қылған адамдан авалым не болады деген жерінде ұшыл дуаны қылған Аллахумма я валиял ислам ва ахли саббитна аляль ислам хатта налқа кээ бир нускаларында масситнабл деп келет екі маани жақын эле аллахым яаи исламдын ээси болгон исламдын жана мусулмандардын ээси жаратуучусу болгон о кудурети чексиз жаратқаным аллахым сен исламдын мусулмандардын ээсисиң жаратуучусуң баардыгынын өзгөчө ушул ислам менен мусулмандардын ээси болгон алла таала акыркы жашоодогу демибиз калып жаныбыз шыққанға чейин исламда динде биздин кадамдарыбызды бекем кылгын исламда кайтыш болууну насип кылгын ушул исламда иманда илимде шариятта бизди бекем кылгын деп улуу абу жафар тахаи имамыбыз дагы суранып атат кайра кайталап айтмакчымын бул кишинин дубасын өзүңө жолукканга чейин исламда иманда бизди бекем кыла көр ислам дининин жана мусулманчылыктын ээси болгон телегейи тегиз жараткан аллахым деп кайрылып атат бул киши бул төртүнчү дуба болду бешинчи дуба болсо ошол малики масхабтагы чыгаан бул киши да илим менен амалды илим менен олуячылыкты бирге алган имам санусий деген аябай чоң аалым чыккан бул киши абдуллах иб мухаммад ин уаранус деп коет акыйдада жазган китептеринин баардыгы этибарга алынган орду чоң китептер мұқаддима сұғыра кубра уста сұғыра сұғыра хафида башқа кітептер болбасын әйуай чон алам имам сануси ошол кітептерінің бірінде ошол дуаны қылған нәсәлуху субхана әйяжәләна уа ахиббатана индәл маут нәтиқина бикалиматай шәһәдәти әлимина биһә өлім алдындағы дуа болып отады да нәсәлуху субхана жаратқан ұлы алла тағаладан төменгіні сұранамыз дейді қайсы әнияжәләна бізде бізге жақын жүрөгүбүзгө жақын болған бизди жақсы көргөн біз жақсы көрген жакындарыбызды өлім алдында шахадат келимеси қайтыш болып Ошоның ошонун маанисин билип келименин маанисин билип шахадат калимасин айтып қайтыш болууну насип кылсын дейт о жараткан алла таала бизге жана биздин жакындарыбызга өлүм алдында күбөгө өтүүчү ашхаду ан ла илля илаллах ва ашхаду анна мухаммад расулуллах калимесин маанисин туюп билип ошол калима менен айтып оозданып кайтыш болууну насип кыл мындайча айтканда исламда иманда кайтыш кыл деп бул киши дагы суранып атат кудай таалам баарыбызга эки дүйнө берекесин берсин дубаларды унутпайлы сабагыбыздын акырында кеч калган инсандар болушу мүмкүн кайрадан бир кайталап өтөлү рамазан дуба кыла турган ай ким жаман адаттан өнөкөттөн илдеттен оорудан жаман мүнөздөн терс Аде ахлактан адам баласы арыла албай атканд болсо бұлайдың берекесі берекеси үшін ушунда дуа. қылып сөзсіз дуа ооз ачканда эле эмес орозо учурунда дагы сөзсүз оозуңуз менен құдай эстөө менен нымдалып турушу керек болот ошол бүгүнкү сабакта айтып атабыз бул дуа кыла турган айда өзгөчө куранда жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи сүннөтүндө келген ага кошуп үч чоң аалымдын дубасы менен беш дуба биринчи юсуф сүрөсүнүн жүз биринчи аятында юсуф пайгамбардын алла таалага кайрылган дубасы توفّنى مسلمًا وألحقني بالصالحين. О жаратқан иманда жанымдалып, жақшы өзіңге жақын инсандардың қатарында болған дейik. Екінші дұа: Пайғамбарымыз сұллаллаһу алейһи ва бұл Имам Бухари, Имам Малик алып келген ішенимді тастықталған дуа болмоқ жо. Аллаһумма йа муқаллибаль-қулӯб саббит қалби ала диник. Жүректерді тескеп басқарып тұрған зат, жүрегімді Иманға, исламға бекем болған. Риwayat-ы Муслим менің сахихна Ибн Хиббанда келіп отыр. Аллаһума я мусаррифәл-қулӯб, сарриф құлӯбана ала тоатик. Жүректерді жамандан жақшыға жақшыдан жаманға тескеп тұрған құдіретіңсіз Аллаһым, біздің жүректерді ибадатыңға, өзіңе болған құлшылық сыйынуға бекем бол. Имам Абу Ханифа рахимаһуллаһтың дұасы бұл. Мына чоң берекелі кітапта имам кунавий ақида тахабияга берген түшүндүрмөсүнд алып келіп атат кітаптың соңында ақыр жағында жети нәрсені сұрап кеткен кыргызча эле айталы бірінші о жаратқан аллахым дініңден терең түсінік бергин пайдалы илим ілім берип илимимди білімімді арттыргын күн сайын үшінші нәрсе құдай таалам ырыскымды адалдан кенен қылғын ден бекем чын кылгын өлүмдөн алдын тообону насип кыл жеңил жанымды жеңіл шығара. көр өлгөндөн кийин кайтыш болгондон соң күнөөлөрүңдү кечире бар ушинтип жети нерсени сурап кетип атат биздин мазхаб башчыбыз бул үчүнчү дуба төртүнчү имам тахави сурап исламдын жана мусулманчылыктын ээси болгон эгеси жараткан алла таала сага жолукканга чейин бизди ыйманда исламда бекем кыл дейт акыркысы мухаммад ибни умар ибни юсуф улуу имамдын дуасы бар алла таала тараптан өзүбүзгө жана біздің жақын адамдарыбызга күбөгө өтө тұрған шахадат келімесінің маанисине жетіп ошаны озанып айтып қайтыш болуын насип деп сұранып атат аллах таалам барыңыздардан разы болсын қылған таат ибадаттарыңыздарды қабыл қылып бул айда көптөгөн жаңы дуаларды үйреніп өзібізге үй бүлөбүзгө ата энебизге бир туугандарыбызга келинчегибизге күйөөлөрүңүзгө балдарыңызга урпактарыңызга ушундай бейиштин тилкеминдей болгон жерибизге элибизге жалпы дүйнөдөгү мусулмандарга адамзатына жакшылыкты тилеп эки дүйнөнүн жакшылыгын тилеп дуба кылып калалы дубаларыбызды аллах таала кабыл кылсын амин жараткан жалгызым алла таала баарыбызды жакшы өмүр сүрүп шерменде болбостон кадыр баркыбыз менен өмүр сүрүүнү өзүң насип кылгын шерменде болуп пардабыздын ачылып калуусунан өзүң сактагын эки дүйнө аброюбузду бийик қылған ырыскыбызды адалдан кең қылған алла таала өзүңө сүйкүмдүү зат болып ыраазычылыгыңа жетишти пайғамбарымыз саллаллаху алейи асалам сыймыктанган үммөт болуыны коомчулук болууну ушул өлкөнүн берген жердің елдің акысын берген аманатка бекем атуул болуын өзің насип қылған жаратқан алла дуаларыңызды қабыл қылғын асман жерден келген өзің сақтағын өзің бізден бизден ыраазы болгунх